Турквизион 2015 түрк элдеринин ырчыларынын эл аралык сынагы Түркияда декабрь айында өткөрүлөт. Бул күндөрү маданий иш-чарага катышуучу мамлекеттерде ырчыларды тандоо жүрүп жатат. Кыргызстан болсо эл аралык фестивалга барып, өлкө намысын коргой алат деп мыктылардын мыктысын тандап алды. Мөөрү талашуу бактысы кимдерге буйруду? Улуттук финалдын жеңүүчүлөрүн аныктаган иш-чара коомдук биринчи каналдын концерттик залында өттү. Жылда түрк тилдүү мамлекеттер арасында өтүүчү Турквизион эл аралык сынагы декабрь айында Стамбул шаарында өтөт. Быйыл бул иш-чара жаш өспүрүмдөр арасында дагы уюштурулган. Татыктуу, талантка бай катышуучуну тандоо оңойго турган жок. Улуттук тандоо финалы 21 ноябрда КТРКнын концерттик залында өтүп, Кыргызстандын намысын коргоо үчүн 13 жаштагы Айдин Нурдиновго эл аралык бала Турквизион сынагына катышуу үчүн сертификат тапшырылды. Айдин мырзага терең ырашуу билдиребиз, ийгилик каалайбыз. Ар бир катышуучу калыстар тобу тарабынан бааланып жатты. Калыстардын айтымында көпчүлүк балдар өздөрүнүн жаш курагына ылайыксыз репертуарларды тандап алышса, кээ бири сахнада өзүн алып жүрүүсү аталган фестивалдын шартына дал келбейт дейт. Ошентип талаштан тактык жаралып, фестивалга катышып, Кыргызстандын намысын коргоо бактысы буйруган Айдин Нурдинов тандоо финалына кыргыз бийи деген ырды аткарды. Бул финал абдан жакшы деңгээлде өттү деп эсептейм, бирок абдан кыйын болду. Ошондуктан мен Айдин ошо мыктылардын арасында болот деп ишенем. Ал ортодо калыстар тобуна мүчөлүк кылган былтыркы Түркиядан өткөн Турквизион 2014 фестивалынын катышуучулары нон-стоп дуэти фестиваль көп эмгекти жана мыкты даярдыкты талап кыларын өз башыбыздан өткөргөнбүз дешет. Артистте кандай сапаттар болуш керегин билербиз. Ошондуктан биз ойлойбуз, адилеттүүлүк бул жерде болду деп ишенебиз. Кыргызстандын намысын коргоо үчүн аттанган катышуучулардын бардык чыгымдарын уюштуруу маселелери Канат Култаев продакшн студиясы өз мойнуна алган. Кыргызстандан бир финалист тандашыбыз керек болчу. Эми 15 декабрда өтө турган Турцияда өтө турган конкурска бул бала жолдомо алды. Бүгүн өзүңүздөр көрсөңүздөр керек, Илим деген бала жеңди. Албетте Айдин. Албетте бул жаш балдар болгондуктан жаш балдар менен биринчи коркуп аткан болчубуз иштешкенден. Бирок тескерисинче жаш балдар менен иштеген бизге жеңилге турду десек болот. Мындай буйруса Кыргызстан атынан Турцияга барып биринчиликти алып киргенге аракет кылам. Ал эми чоңдор арасында мыктысы аныкталып, өлкөбүздүн намысын коргоо үчүн Кыргызстандан Жийдеши Дирисова аттанмак болду. Ал аталган сынакка катышып, калыстардын сынынан эң мыкты деген баага татып, улуттук финалда Турквизион 2015 эл аралык фестивалына сертификат алды. Индира Куралбекова, Нурсултан Толубай уулу, коомдук биринчи канал.